Простите, может, я кому-то надоедаю или со своими проблемами кому-то лезу, да, но это несправедливо. Биз ушул жерде канча күндөн бери жүрөбүз, канча күндөн бери опер балдар иштеп жүрүшөт, следовательдер өзүнүн ишин кылып атышат, баарын табышты, уруулар кармалышты, баарын камакка алып, суракка алгандан кийин ушинтип аларды кайра чыгарып кетип аткан, бул, мне кажется, это несправедливо. Почему их вот вытащили, почему их забирают, почему я еще должна доказывать то, что меня ограбили, и на такую вот еще и сумму? Мен ушул жерде жүрөм 3 күндөн бери, балам температура болгонуна карабастанчы, на Карельский РУВД. Я адамдар айтып атышты эле да бизгечи: «Нанимайте адвокатов, таанышып алгыла, минткиле», — депчи. Жок, мен андай кылган жокмун, мен андай адамдардан эмесмин. Я не люблю, когда коррупция везде, бирөөгө акча берип, бирөө мени мындай кыл, тиндей кыл депчи. Мен эч качан андай кылган эмес, андайга барбайм. Мен биздин Кыргызстандын жараны болгондуктан, мен соттун чечимине, сотту күтүп жүрдүм. Мындай болуп кетерин билгенде, биз деле аракет кылмакбыз, прокуратура жака бияка кат жазып, чуркап. Жок, мына алып келишти, кармалышты, сурак болуп атат, эже, не переживайте, баары жакшы болот, кыз жакта камалып жатат, бала бизде камалып жатат, биздин балдар иштеп атат, жакшы эле болуп аткан, баары тынч. Кечээ күнү мен даже келип, саат 2лерде ушул жерде турган болчумун. Потом, получается, Чуйский областной сотко булар өздөрү кайрылышып, кагаз жазышып, адвокат нанимать этишип, чыгарып алышыптыр. Нормально да, эң сонун нерсе. Меня грабят, а булар болсо еще буду доказывать, ооба, мына депчи. У меня видео стористерде же посттерден көрсөңөр болот, что у меня видео есть, где все видно, где, как они проникли ночью, как они проникли ночью, все вытащили почти. Они мени алып, оокаттар менен ушул жерде 10 жылдан бери иштеп, өзүм маңдай терим менен. Оңой болду. Маңдай терим менен тапкан окудум, кредит аласың. Мен эми азыр кредиттеримди кантип төлөйм, айтсаң? Мен соттошуп жүрөм, мен иштеймби же эмне кылам? Что делать, я даже не знаю. Буларга менче доказывать этишим керек экен, мына мени мынча сомго төлөп тоноп кетти депчи. Бул ценность, драгоценные камни здесь ценности не имеют. Күмүш деген бул 25 сом экен деп атышат. Мына ушундан сдали они, получается, Беренголпу, Берекет Гранд жака, Беренгол, Беренген жака барып, скупщиктерге өткөрүп салышты, представляете? Анын баарын айтып беришиптир, то, что они ходили, бешөө, эки кыз, беш, үч бала, они сговор сделали. Апрелдин башынан баштап эле булар келип, Кара Балтага келишип, ошол магазин жакта стоянкада ночью сидели, смотрели, как, чего. Лестницу они притащили с Бишкека, через Лалафо купили, с Бишкека они эту лестницу притащили, поставили лестницу, вытащили все. 10 жылдык оокатыбыз ушул жерденчи. Бир жыл пандемия болду, ладно, пандемияда эптеп выкарабкались. Эми оокат кылайын десең, карасаң, как мне быть? Я же теперь буду доказывать. Чоңураак киши да, э? Чоңураак эле, мунун жашы өтүп калган, мен курак эме да болчу. Бирдемке чагылышып атат, муякты тосо турчу, могу чагылышып атат күн жакты. Азыр, эжеке. Ушунча. Наоборот. Свет күйгүзүп турайынбы? Жок, свет күйгөндө болбой калат. Наоборот, чагылышып атат тиякта. Тиги атырыл жерде атпайбы. Өчүрө эле сал, Гали. Ну, вор доигрался. В больницу это видео отправил, да? Да? Ура! Мама, может, вот эти костюмах? Тихо, тихо. Может, вот эти. Тихо, тихо. Мама, скажешь, хорошо? Папа снимает мне видео сейчас. Видео снимает. Тихо. Бул жерден карайт да энеңди баягы камера. Мама, О, это машина как? Жаңы келе берсин. Болду да, же кайта келеби тиги? Кайта келет, а? Которуп которуп өчүрбөй эле тур. Вот этот раз слайд пойдет. Катып алды. Сүйлөшүп койсок болмок. Азыр эми Катыр. биякта видео кайра келет. О. Алып коеюнчу. Тиякта токтото турчу.